Баткен облусунун аймагында ушул жылдын 10 айында 3585 жаран аты жөнүн өзгөрткөн. Бир эле Баткен районунан 948 адам ысымын алмаштырган. Аты жөнүн өзгөрткөн жаран өзү каалаган жерден паспорт алса болот. Бизде көп учурда фамилиясын алмаштыргандар бул баягы уулу кыз болуп калгандар кайрылат. Ошолор ова болушту каалап, ошондой арыз менен кайрылат. Мыйзам боюнча өзү бир айдын ичинде фамилиясын атын алмаштырып берсек болот. Бирок бизде ушундай атайын распоряжение бар. Көп адамдарды неме кылбай, очередь создавать этпей, бир 10 күндүн ичинде алмаштырып берсек болот. Аймактагы жарандык актыларды каттоо бөлүмүнө Орусияда кара тизмеге кирип калгандар да кайрылышат. Кандай жол менен болсо да аты жөнүн өзгөртүп, кайра Орусияда иштөөнү максат кылышат. Алардын бири Баткен шаарынын тургуну Бүпайзы Гайыпова. Орусияда иштеп жүрүп, бир ай мурда Кыргызстанга келген. Бул жактан кара тизмеде экендигин билип, аты жөнүн өзгөртүүнү чечти. Мен азыркы атым Гайыпова Бүпайзы. Себеп ушу кара тизмеге түшүп калыптын. Ушул себеп болуп атат. Кыргызстанды карап жатасыздар, иш жок, өзүбүзгө деле. Айла жок ушу аты фамилиямды өзгөртүүгө. Ушу жерге кайрылып отурам. Баш мыйзамда жазылгандай, ар бир кыргызстандык аты жөнүн өзгөртүүгө укуктуу. Бул маселеде ар бир жаран тийиштүү мекемеге аты жөнүн алмаштыруу боюнча арыз менен кайрылса болот. Мыйзамда атайын айтылган, эгерде жүйөлүү себептер болсо, ар бир жаран укугу бар кайрылганга, фамилиясын алмаштырганга. Биз арыздарын кабыл алабыз. Аты жөнүн өзгөртүп жаңы паспортко ээ болгондор Орусияга барганда байкалбай жаңы турмуш баштайт деп айтуу кыйын. Башка ысымга ээ болуп текшерүүдөн өтпөй калып кайра келгендер да бар. Медер Ниязалиев, Урусбек Мазайтуулу, Коомдук 1-канал, Баткен шаары.